Коргоно жана коопсуздук боюнча өткөн жылдын жыйынтыгы быйылдагы мурдагыдан жакшы делип чыгарылды. Митингтердин саны эле бир топ кыскарган. Мындан 2 жыл мурда жылына 2000ге жакын митинг болсо, былтыр 450ге жеткен. Ал эми кылмыштуулуктун саны 27000ден ашкан. Таким образом, в прошлом году... Өткөн жылы 27070 кылмыш болса, анын 18000нин бет ачылган. Тилекке каршы кылмыштардын саны да азайганы менен адам өмүрүнө кол салуу боюнча кылмыш иши көбөйүүдө. Мамлекеттик чекараны тактоо иштеринде да жылыш бар. Акыркы сүйлөшүүлөрдөн жыйынтык чыгарсак, кыргыз-тажик чекарасынын 48 чакырымы, кыргыз-өзбек чекарасынын 14 чакырымы аныкталып тактала турган болду. Во время направления Макаева, во время направления, Бакиева можно было закончить этот процесс. Негизи чекара тууралуу маселелердин бири Акаев, Бакиев уагында да бул иштин башында тургандар акырына чыкпай келген. Бул иш эки тараптуу гана чечиле турган маселе, бирок Москвадан бардык документтерди алып келе албадык. Кыргызстан Евразия экономикалык биримдикке кирүү алдында көзөмөл өткөрүү бекеттери да күчөтүлөт. Маселен, кыргыз-казак чек арасындагы ак жол бекетиндеги бажы кызматы мында ишин токтотуп, чек ара кызматына өткөрүп берет. Ошо таможнянын бир 2-3 милдеттерин биз чек ара кызматына жүктөлүп атат. Биз ага даярбыз. Дагы даярдыкта көрүп атабыз, иштетип атабыз, балдарды окутуп атабыз. Жаңы аппаратура ва оборудование келген атат, аларды да коюп, ушундай биздин элибизге, жарандарыбызга шарт түзүп беребиз. Ал эми жол кайгол кызматкерлеринин дээрлик бардыгына пост терминалдар берилди. Бирок маечилердин баары эле аппаратты иштетүүнү үйрөнбөгөнү айтылды. Айыппулду колго бербей, мыйзам жолу менен төлөнүшү үчүн бул ыкма аткарылышы керек деген тапшырма берилди. Молдаванавкадагы номер 31-чи түзөтүү абагынын имараттары оңдолуп түзөөдөн өткөрүлгөндөн кийинки абалы да тааныштырылды. Эл аралык уюмдардын жардамы менен курулган жаңы имаратта камактагы кургак учук менен ооругандар бардык эрежелерге ылайык толук дарыланып, андан кийин кайрадан жаза өтүп жаткан жерлерине кайтарылат. Мээрим Бакир кызы, Бактурсун Дүйшенбеков, Коомдук 1-канал.